Нарын шаарынын тургуну Бактыбек Ыдырысов кышкы жылытуу мезгилине даярдыкты эми гана баштады. Жылда бул маалда кара алтынды тонналап алып берем деп койсо, быйыл каржылык мүмкүнчүлүгүнө жараша бир аз кечикти. Бактыбек мырза кыштан 3 тонна көмүрү менен чыкса, анын 1 тоннасын гана алууда. Бизеден алып атам, мешегин 21 мешекти 1 тонна депчи. Аны 50 килограмм чыкпайт да мешекте. Жылда алчумун 3,5-4 тоннага чейин. Быйыл да ошондой жагат болуш керекмин. Жылда караганда быйыл эрте кыш, эрте келип атат мына. Көмүр болсо мазерлесин көрүп атасыздар, азыр 250дөн, былтыр болсо 200дөн болчу, 180-200дөн болчу. Быйыл жылда караганда кымбат. Кала тургундарын үзгүлтүксүз кара алтын менен камсыз кылуу максатында шаардын 7 жеринде көмүр кампалары ачылып иштеп жатат. Нарын шаарынын тургундары жылытуу мезгилине 10 000 тоннага жакын көмүр отунун керектейт. Буга чейин облус аймагында аба ырайы жылуу болгондуктан кышка болгон камылга дагы анчейин байкалган эмес. Аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө карата көмүргө болгон суроо талап дагы күчөдү. Маселен, ушул топ базанын ээси буга чейин бир күндө 5 тонна көмүр саткан. Жергиликтүү бийлик органдарынын маалыматында каладагы көмүр базаларда 600 тоннадай кара алтын бар. Калкка тоннасы 4200 сомдон баштап 4800 сомго чейин сатылууда. Баанын кымбат болуп жатышын алып сатарлар кара алтынды ташып келүүдө күйүүчү майдын кымбаттыгы менен түшүндүрүшүүдө. Бизге ошо алып сатарман КАМАЗ менен иштегендер алып келип беришет бизге. Анан биз алып кайда сатабыз элге. Ошол 4000ден 4200дөн беришет бизге. Анан биз болсо мешокко салып сатабыз. Ошо мешокко салган 10 сомдон алабыз мешокто, 10 сомдон салдыртабыз. Ошол менен 4,5 мың болот. Азыр бардык нерсе кымбат. Биринчиден май кымбаттады, экинчиден кара кечеге кирип чыгыш оңой эмес. Болгон нерселер кымбат го дейм. Запчасть кымбат. Ошо байланыштуу 4,5 мың. Алып сатарлар көмүрдү өз алдыларынча ташып келип сатып жатыптыр. Кара кечеде көмүр алуу үчүн кезекте турган айдоочулар көп болгондуктан шаарга кара отун кеминде 3 күн дегенде келүүдө. Кээде 1 жумага чейин созулууда. Октябрь айында облус жетекчилигинин тапшырмасы менен аптасына 2 күн нарындан барган айдоочулар кезексиз киргизилип турган. Бул айда болсо андай мүмкүнчүлүктөр каралбаптыр. Азыр эми ноябрь ай үчүн дагы биз коридор ачуу боюнча азыр облуска айтып атабыз, коридор ачып берсеңиздер дагы биз көмүр тартып алалы депчи. Бирок ага карабастан биздин шаардагы ишкерлерибиз өздөрү КАМАЗдарын алып барып кара кечеден көмүр тартып келип атышат. Бунун бааларын көзөмөлдөө жагы антимонополия кызматына жүктөлгөн. Кечээ антимонополия кызматынын башчысы келип ошол бааларды көзөмөлгө алуу боюнча иш жүргүзүп атабыз. Кымбат саткандарга биз штраф салганга мажбурбуз деп кечээ кетти. Буга чейин президенттин тапшырмасынын негизинде шаардык бийлик жеке көмүр базанын ээси менен биргеликте муниципалдык отун кампасын уюштурган. Бирок ал жерде деле баа кымбат болуп 4200 сомго бааланган. Мэрия муниципалдык көмүр базасын уюштурган менен наркына кийлигише албастыгын айтууда. 4000ден 4200дөн эмне сатып атасыңар себебин деп сурасак 4200дөн бизде актабайт айтат. Эгерде актабаса биз бул ишкананы немени жабабыз, сатпайбыз, ташыбайбыз дейт. Анан жок дегенде элге азыр жеткирип бергениңерди 4200дөн кылып тургула, биз 4000ден бааны бекитип берели десек, ошого азыр макулдашып атабыз. Жергиликтүү бийлик менен да сүйлөштүк. Ошо менимче 4000ден коюп, 4200дөн чечилбей турат. Ушул жуманын ичинде чечилет, анан биротоло баа бекитилет да. Белгилей кетсек, буга чейин мамлекет башчысы элди арзан көмүр менен камсыз кылуу максатында аймактарда көмүр базаларын уюштурууну жергиликтүү бийлик органдарына тапшырган. Нороза Абылаев, Бакыт Сапсакунов, Өлкөдеми, Нарын шаары.